Саламатсыздарбы? Урматтуу Бишкектин тургундары, Кыргызстан тургундары. Мен ушу Кут компания келгенбиз ушу биздин Кыргызда иммунитет барбы, жана баланы үйлүү кылайын, жайлуу кылайын деп. Иншалла ушу компания келгенине аябай сүйүнөм. Бул компанияга келип бир эле өзүм эмес, эки балам эмес, мына эки балам үй алдым. Bir balam үйүн төлөп бүттүм, селекциядан алдык. Биринчи үйү болчу Кут компаниянын. Бат эле төлөп бүтүп койдук, кыйналган деле жокпуз. Балдар өздөрү иштеп, акча таап ай сайын айлыгына жараша алып чыгарып беришти. Первоначальный взносу жок экен, башка кооперативтерге караганда. Бир-эки кооперативге алданып да калдык. Көптөн акчабыз киргизип коюп, бат эле байытып коюп, бат эле үйлүү кылып коюп, же үйдөн жок, же чүйдөн жок калганбыз. Эми иншалла бул Кут компанияны курган Жомарт балабызга рахмат, өмүрлөрү узун болсун. Мына биз үй алганда сотрудниктер аз болчу. Канча деген балдарга, кыздарга иш берип атат. Биринчи бул жакшы жактары балдардын, жаштардын иштегендерине. Канчасын үйлүү кылып атат. Иншалла дагы мен айтып кетким келет. Первоначальный взносу жок. 4-5 миң, 30 миң доллар үй турса, анын 30% төлөйм деп баштары деле оорубайт экен. Ошо үйдүн стоимостун илгери 5 жылга бөлчү эле, эми азыр 7 жылга дагы оңоюраак кылып коюптур. Мына азыр бүгүнкү да бул менин эсебим боюнча 7-чи үйдү алып атабыз. Ай сайын мына баламдын чөнтөгүнө жараша кылып бөлүп беришти. Балам 30 миң айлык алат, мына 30 миңге ылайыктап 7 жылга бөлүп берди. Үйүбүз чоң квадрат, 55 квадратпы, 55 квадрат үй алдык. Кадимки эле жер тамдай чоң үй алдык. Эмелер квадраттары чоң, жаңбап үй алдык да эми. Сүйүнгөнүмө чыдабай азыр сөзүмдү эле таппай калып атам, кызарып татарып, давлениям көтөрүлүп кетти. Мына ушу балам гана калган, азыр үй алалы элек. Бул мына балам да үйгө жетти. Мына бүгүн первоначальный взносун өзүбүз алып келип төктүк. Анан 7 жылга берди эле 30 миң болду. Там мен айта кетейин, бир эле балдар эмес, кайынсиңдилерим алып бердим, Россияда иштеген кайынсиңдилерим үйлүү болушту. Өзүм бир тууган двоюродной сиңдиме алып бердик. Ал да жаңы городоктон алды, Горький жактан. Дагы аяктан Асанбайдан алдык. Иншалла жакшы, бизди тааныгандардын баары, биз Бишкекте көп жылдан бери турган үчүн бул Кут компания, балам өзү да иштейт. Кут компанияда балам ишенип эле баардык Айша апалары өмүрүн тилеп, ден соолугун тилеп, балам аты Нуржигит, Жомарт аке досу болот. Мына балам аркасынан бир жалганда айтпайм, бир 12-13 үй бүлөлүү үйлүү болду. Рахмат, мына жашынкай кыздар иштейт экен. Баардыгы кесең кофе чайынан бери кое коюшту. Кулжоңдашпай жашынкай келиңиз апа дешип. Ошого да сыймыктанып кеттим окшойт. Баягы мен толкунданып бет башым кызарып атат. Өзү жакшы эле сүйлөйм, бүгүн сөзүм таба албай атам, чынын айтсам. Иш кылып, Жомарттын бактылуу болсун, Жомарттын ушунча адамга иш берген өмүрү узун болсун, балдар бактылуу болсун, кыздар бактылуу болсун, садак коюн. Ушундай компаниялар көбөйө берсин, алдаган компаниялар. Чынына келгенде, бир-эки компанияга алдандым. Лично мен грамотный болуп, сабаттуу болуп туруп алданып калдым. Мына балдарым, баарыңарга рахмат, садак улам күчүгүм. Ушундай өнүгө бергиле, өсө бергиле, дружно иштей бергиле, үй тартылай бергиле элдерге, балдарым. Мына рахмат Кут компаниясына. Ушуну создавать эткен балдарыма да рахмат, садак улам күчүктөрүм. Баарыңар бактылуу болгула.